Агай, Азия Кубогунда биздин Акшум Карлар жакшы эл жараткандан кийин ушул президенттин сөзү дагы стадион салынат деп сөз берген укканбыз. Ушул федерациянын биринчи вице президенти катары сизде маалыматтар барбы? Кайсы жылга маалымат кандай азыр бар? Пландар бар? Маалымат азыр бар. Ошо президенттин тапшыруусу менен азыр мэрия, Бишкек мэриясы анан спорт агенттиги бунун үстүндө иштеп, биз специалисттердин баарын чогултуп, азыр мынакей түштүк зонада ушу 30 гектар жер чечилип, ошол жерге бир чоң бир мындай спортивный бир комплекс салынган атат да. Ал жерге чоң футболдук стадион бир 30-35 миңдик, дворец спорта бир 7 миңдик, 7-8 миңдик муз стадиону, муз аянты ал дагы бир 5 миңдей. Анан кийин тиги сууга сүзүү бассейн крытый 3 миңдик. Ошол эмелер барат экен, объектилер баратат экен. Ошондо биз кийин Азия оюндарын өткөргөнгө толук мүмкүнчүлүк бар. Азыркы күнү 12 гектар жерин өкмөт аркылуу ушул завод Лениндин эмелери бар экен, жанагы бир складтары. Ошол жер чечилди. Мэриянын да 18 гектар жери баягы кээ бир берилип кеткен экен да баягы коррупциянын схемалары менен. Ошолордун баардыгын азыр кайра алып атышат ал жерлерди. Ал жерлер алса ошол бир 30 гектар жер чечилип, анан буюрса, анан кийин баягы поэтапный баягы иштер башталат. Мен президентке киргенде ушундай айтылды эле, жанагы дворец спорт жана универсальный артисттер да сурап атат, спортсмендер да сурап атат. Ал жерде спорт маданий иш чаралар, маданий иш чаралар, саясий иш чаралар баардыгы бир 7-8 миңдик эме дворец спорта керек болуп атат. Ал жерден мен мындай сунуштадым, ошол бизде жанагы курулуш компаниялары көп болот баягы. Ошолор менен чогуу бир өзүнчө мындай акционерный компания түзүп, ошол дворец спортанын өзүбүздүн күчүбүз менен салып койгонго мүмкүнчүлүк бар биринчи этапта. Экинчи этапта чоң стадион кой, мына жерге чоң инвестор керек, же өзүбүз табабызбы, мамлекетибиз, же башка бир инвестор менен чогуу бир 30-35 миңдик жана эл аралык стандарт футболдук стадионду салсак эң жакшы Кыргызстанга белек болор эле, анан келечекте жанагындай Азия оюндары жабылып ушундай орто борбордук Азия оюндары өтсө жакшы эл аралык өбөлгө иш чаралар э өбөлгө түзүлөт эле да, ядро болмок эле. Абдан сонун болмок, кайсыл жылы башталып калышы мүмкүн? Эми мынакей жана 12 гектары чечилип атат, дагы 18 гектары чечилип, анан мындай бир единый өзүнчө ген план түзүлөт экен. Анан азыр биздин спорт агенттигиге жүктөлдү, анан алар бизди чогултуп, специалисттер чогулуп, анан кайсы жерге кайсы объектилерди жайгаштырабыз, архитекторлор менен чогуу. Анан ошо биринчи этап жанагы эмени дворец спортту ошону сала баштаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мен ойлойм, эмдиги жылы эгер жанагындай азыркы уюштуруу маселелери бүтсө, проектисин бир даяр проектилерди эле алсак болот. Мына Казан шаарына барсак, Алмата шаары, Күрүмчү, ошолор беребиз эле деп атат. Мына силер келсеңер мындай даяр проектин берип эле ошону жасасак эми жеңилирээк жагы менен кетишибиз керек да. Буюрса жакын жылдары башталып калышы буюрса